Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз Кемпирабад ишине бир жыл толду, абактагылардын абалы деген теманы алкагында болмокчу. Эфирибиздин коноку жарандык активист жана журналист иликтөөчү Адил Турдукулов. Адил мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсызбы, Кундуз айым. Бүгүн ушул Кемпирабад ишине туура бир жыл толуп атат. 2022 жылдын 23 октябрында мына ушундай эле аба ырайы болуп турган күн жаап, ошондо массалык кармоолор болгон. Азыр ошо кыска тасманы эске сала кетсек, андан кийин талкууга өтөлү. Уважаемые кыргызстанцы, вот трое мужиков, четверо мужиков пытаются ломать мою дверь. Эти обувь, значит, Кыргызстан, да. Эми мына кем он деп бүгүнкү күндө төртөө келип алышып бир да документти колго көрсөтпөйт, колдорунда кайсы МВДдин эмес экенин көрсөтпөйт дагы. Мен телефонумду алган атышат да үйгө кирген атышатына кийин Үч эркек аркасында. Вот үч эркек. Нет, вы сначала покажите документ. Нет, подождите. Или удостоверение. Покажите документы свои. Нет, сначала покажите свои документы. Нет, подождите. Давай, Герасим, мама. Вот мына тасмада Рита Карасартованын үйүнө таң атпай ошо тинтүү менен күч органдарынын кызматкерлери келип ошол эле күнү аны жана 20 ашык саясатчы активисттерди камак алышкан эле. Кемпирабад иши боюнча тергөө иштери 8 ай жүрдү. Азыр сотто териштирүү өтүп жатат. Бул резонанстуу ишти жабык эшик артында кароо чечими эмнеден кабар берет? Деги эле баягы сотту жабык кароо президенттин соттор эми ачык өтөт деген сөзүнө дагы каршы келип жатпайбы? Эми биринчиден мен оюмча бул Кемпирабад саясий талааны тазалоонун бир гана бөлүгү. Бул жерде бир гана ошол Кемпирабад иши боюнча камалгандар боюнча эмес, деги эле ошол журналистика тармагында атылдык коомго карата, оппозициячыл эң көрүнүктүү фракцияга карата, бүтүн Кыргызстанды айтып атам, ошого карата чоң мындай саясий авторитардык чабуул болуп жатканын биз так даана айтышыбыз керек да. Бул эмне себептен болуп жатат? Анткени чындыгында бийлик өз колуна бардыгын мыкчып алган. Андан кийин ошондуктан аларга карата мындай күчтүү саясий оппозиция жок койса да, бир гана ошо журналисттик катуулдук коом жана оппозициячыл ошол Ада Хамматов барып жеткен бүтүн Кыргызстан партиясы болуп келген. Ошондуктан аларга карата мындай прессинг, репрессия жүрүп жатат. А чындыгында бул адамдар чыккынчы эмес, тескерисинче ошол элдин намысы үчүн күйгөн, элдин бүтүндүгүн сактаган саясатчылар, журналисттер, жарандык активисттер. Ошондуктан бийлик эгерде акылдуу болсо ошол адамдардын айткан сөздөрүнүн чечүү жолдорун издеп, компромисске барып, ошолордун берген кеңкер кеңештерин негизинде кандайдыр бир жарандык платформа түзүп, Кыргызстандын өнүгүүсүнө бир өлгөтүүсү тура алмак да. А тескерисинче бийлик мурунку адатка салып, кайрадан эле ошол сын айткан адамдын ошол жолун издеп чечүүнүн ордуна тескерисинче анын оозун басуу аракети болуп жатат. Эми кайрадан эле Кыргызстан тарыхы көрсөткөндөй, бул эч кандай жакшы жыйынтыкка алып келген эмес, алып келбейт дагы. Ошол Кемпирабадчыларды камаган адамдар биздин кыргыз тарыхында кара тамга менен басылат, жазылат. Алар ошол репрессия жасаган, мыйзамсыз иштерди кылган, валид иштерди кылган адамдар катары сыпатталып кыргыз тарыхында. Ал эми ошол иш боюнча камалгандар тескерисинче Кыргызстан эң мыкты деген атуудары 33 жылдагы канчалык кандай репрессияланган болсо, биздин ата бабаларыбыз Касым Тынтамовдон баштап Төрөкул Айтматовго чейин, ошондой эле азыркы абактагылар дагы Ирекшат Жээнбековдон баштап Жеңиш Молдукматовго чейин, алар дагы ошол биздин заманыбыздагы эң көрүнүктүү патриот атуулдар катары ак тамга менен басылат деп мен бир күндө ишенем.
А соттун жообу өтүшүн кимден кабар берет дейсиз? Эми Бул соттун кимден мындай коркуп жатат? процессуалдык соттук иштерди мен мындай комментарий бергенден да мындай иренчиттен болчу. Анткени эч кандай бул жерде укук деген жыты да жок. Бул өздөрүн ошол камактагы адамдардын эң базалык укуктары сакталбаса биз кайдагы бир адилеттүүлүк жөнүндө айтмак элек. Эгерде жалпы процесс өтүп жатса, өздөрүн ошол соттук процесстер алып келбей жатса, бүтүш ошол эч кандай негизсиз бурмалап жатса, эч негизсиз тергөө болбой жатса, анан кайдагы бир ошол укуктук негизде айтмак элек. Бул ачыктан ачык эле саясий репрессия. Ошондой эле жазылат. Бир убакта канчалык Азимбек Бекназаров аксы окуясы үчүн камалбасын, азыр дагы ошол эле жерден ак жерден камалып жатат да. Кайрадан эле мени өкүндүргөнү кайра эле биз өзүбүздүн тарыхыбыздан сабак албай ошол эле мурунку каталарыбызды бийлик кайталап жатканы абдан өкүнүчтүү да. Мен дагы бир жолу баса айтып кетейин. Үч революциянын болгон себеби бул адилетсиздик болгон. Ошол репрессия жүргүзгөнү үчүн ошол эл чыдабай толкуп анан кийин ошого барган болчу да. Анан бийлик ошол эле кайра бул каталарды кайталап жаткан мен үчүн абдан эле табышмак. Эми меники Ошо түшүнүктүү эмне дегенде түшүнүктүм эмнеге мындай болуп жатканын. Анткени саясий муктан алсак азыр президент өз колуна бийликти мыкча алды. Экинчисинен президенттик мөөнөтү да ортого чепке өттү да. Мурун биринчи, экинчи, үчүнчү жылы аванс түрүндө ага карата ишеним болсо, азыр болсо андан ошол талаптарды күтө баштады да. Ошондуктан бул дагы ошол эмки президенттик айлампадагы ошол жеңишке жетем деген ниетте бүт ошол оппозициячыл саясатчыларды, журналисттерди, акылдуу коомдумдай оозун басып, башкаларын болсо мындай сестентип коюу аракети болуп жатканын биз ачыктан ачык көрүп жатабыз мындай процессти. Ушу ден прават ишинин 1 жылдыгына карата азаттык атайын көрсөтүү даяр таптыр. Азыр кыска үзүндөгү көңүлүңүздөрдү бурсак, андайын суроого өтөйүн. Кыргыз-өзбек чекарасындагы Кемпир-Абад сусактагычынын жери Өзбекстанга өтүп жатканына каршы пикирин ачык билдирген 30'га жакын саясатчы, активист былтыр октябрда камалган. Ушул тапта кармалган 27 кишинин 11'и тергөө абагында турат. Калгандары буга чейин түрдүү жагдайда үй камагына чыккан. Качалык кыздарын качалык. Мына абакта жаткан 11 айыпталуучуну иште төрагалык кылган судья Марат Сыдыков, ошо жана сиз айтып кеттиңиз, териштирүү аяктаганга чейин четтеткен. Бул баягы мыйзамга каршы келген чечимди өткөн сот отурумунда прокурорлор өзүлөрү айтып, сотко өтүнүч келтирип, эми айыпталуучуларды териштирүүгө катыштырмай болушту да. Анан айыпталуучулардын өзүн сотто коргоо укугу бузулуп жатпайбы? Анан ушундай чечимди кабыл алган судья өзү билип бул чечимди кабыл алдыбы же өйдө жактан бир буйрукту аткардыбы? Анан бул чечимди кайра өзгөртүүгө эмне себеп болду деп ойлойсуз? Эми биринчиден ошол камакта отурганда баардыгы тең таанымал саясатчылар. Алар керек болсо мүмкүнчүлүк болсо эл аба эле кетип калышмак Кыргызстандан. Бирок алар абактан чыкса дагы ошол элдин намысын талаша берет да. Мындай бийликке жагымсыз сөздөрдү айта берет, сын пикирлерди, ачуу сын пикирлерди огойдор айта берет. Ошондуктан аларды ошол сот процесске жөнөтпөө аракети ошондуктан болуп жатат да. Анткени бир жагынан азыркы ошол сот процесс Первый май соту баягыдай эле мурунку заманда эле ошол саясий бир позициясын билдирүүнүн чоң бир платформасы болуп келген да. Ошондой мүмкүнчүлүк. Бул дагы бийликти коркутту, сестенти. Ошондуктан алар мыйзамсыз жолго барды. Сөз түрдө бул жерде сот бир гана аткаруучу, мен бөркүмдү эмне ишенем, ал түзөттүсү ошол андай буйрукту алган, ошону аткарып жатат. Аткарбаса аны сөз түрдө жумуштан алышат, аны билет же пара менен кармап туруп өзүн камап коет ошол алып келипчи. Ошондой нерсе. Ал эми негизин айтсак, биз Кемпир-Абад боюнча айтып аткандан бир нерсени унутпасак, алар ошол адамдар эмне үчүн чыккан? Анткени эң таалуу жер болчу да Кемпир-Абад ишичи. Анткени биздин эң чоң байлыгыбыз бул жерден да өтөр керек болсо. Бул биздин суу байлыгыбыз. Кемпир-Абад, биз ошол Борбор Азия мамлекетинде Кыргызстан мамлекет өзүн саясатын жүргүзүүнүн эң башкы механизми, рычагы десек болот.
kuралы десек болот, бул ошол суу аркылуу. Анан биз ошол мисалы Тажикстандан кыйраштырып жаткандыгы, мындай чатактар чыгып жатканды да ошол себептен да. Биз эгерде Тажикстан Душанбе менен бирдиктүү бир ошол суу жаатында саясат жүргүзүп, биз Борбор Азиянын башка нуктагыдагы саясатты жүргүзүүгө коопсуздук жагынан дагы, геосаясий жагынан дагы мүмкүнчүлүктү алабыз. Ошондуктан бул жерде ошол чет жактагы дагы оюнчулар кийилишип жатканын мен ошондой көрөм да. Анан кийин бул ошол Өзбекстанга келишимин ачыктагыла деп жатканда бул адамдарчы, булар ошол кемпирапатты баарыбыз окуйлук, билейлик, таанылык. Тажикстан менен кандай чек ара чечилсе дагы ачык. Ошондо биз талап кылып жатабыз дегендей эле кеп болгондо. Анан кийин ошонун талаптын аткарылышынын ордуна тескерисинче бийлик алардын оозун жабуу аракети болгонун биз бардыгыбыз көрүп жатабыз. Эми мунун артында дагы эмне турат? Менин оюмча бул жерде ошол Ташкенттин бирден бир талабы болгон окшойт деген менин бир күдөмөкөйүм бар да. Эгерде силер ошолордун оозун жаппасаңар, эгерде бул ишти өзүңөр бүтүрбөсөңөр, анда биз Өзбекстан, Кыргызстан, Кытай темир жолун курууга бөгөт коебуз деген талап болдугу деген менде ошол күмөн ойлор болор да. А биздин бийлик үчүн, Пекин үчүн дагы бул абдан стратегиялык мааниге ээ болгон жол. Ошондуктан бийлик дагы бүт ошол бүт репрессиялык мүмкүнчүлүктөрдү колдонуп, ал маселени чечүүгө мындай бүт аракетин жасат да. Анан кийин ошол бир жылдан бери алар дагы абакта жатканда ошол себептен болуп жатат деген ойдомун. Тиги төрт пансионат боюнча дагы ошол ишке байланыштуу деген ойдомун да. Анткени Өзбекстанга бербеди ошол төрт пансионатты. Кайрадан эле биз өзүбүздүн позициясы алдыртып жатканыбыздын себеби ошол жакта жатат коюу деген менде оюм бар, күдөмө коюм бар. Ушул себептен дагы ошол чек ара боюнча документтерди азыркыга чейин ачыктабай жаткан себеби ушунда болуш керек да анда, э? Ооба, ошондой деп ойлоп жатам. Анткени бул жерде чындыгында бийлик өз бийлигин өзүнө мыкчып алгандан кийин алардан ошол маалыматты талап кылуу чындыгында парламенттен жүргүзүлүш керек да. Башка мындай оппозициячыл, бирок бизде ошол парламент өзү курчак болуп калган, эмне десе ошону аткарат. Башка бийлик институттары иштебейт, конституциялык сотту таптакыр эле мындай жок кылып коюшту маңызды. Башка мамлекеттик институттардагы бардыгы тең ошол АККүүгө көз каранды, УКМКдан баштап башкы прокуратура, ички иштер министрлигине чейин. Ошондуктан аларга ошол бөгөт койгон, бир гана ошол каяша пикетин айтканга көчө эле оппозиция болуп калган да. Чындыгында карап көрсөң алар дагы мындай эч кандай позицияны ээлебеген, жөн гана биз сыяктуу эле жарандар болгон да. Ошондуктан алар ошондой бөгөт болгондуктан аларды жаап коюшту. А чындыгында алардын сөзү бирок күчтүү болгон. Анткени чындыгында биздин өзгөчөлүгүбүз Кыргызстанда бизде мындай бейформал оппозиция дагы абдан күчтүү да. Анткени көчө демократиясы абдан мындай күч алган. Ошондуктан мындан коркуп чочуп, ошондуктан алардын ошол оозун жабуу аракети ошол үчүн жүргүзүлгөн деген ой бар. Ушу кемпирабат иши резонанстуу иш, баягы тарыхый баа берилет деп айтып келебиз. Анан коомчулукта баягы жараткан маселе, пикир жараткан. Азыр бир архивдик тасмага көңүлүңүздөрдү буруп кайрылсак, андан кийин анан суроо койдуйм. Маселеси бул саясий иш, эч кандай бирде состав преступления жок. Бунун баардыгы саясий иш. Анткени мен өзүм бул кызматтарда иштеген, бүгүнкү күндөгү жана тергөөчүлөр ушунун баарын аппараткан офицерлердин баардыгы менин кол астымда иштеген. Мен бул жагдайды жакшы эле билем, бирок мен алардын ордунда болсом, мен кемпирабат маселеси боюнча иш козгомок эмесмин. Бул просто саясий маселе болуп калды. Бул кимге жаман болду? Биринчиден президентке жаман, бул көп айтыла турган сөз. Экинчиден Кыргызстандын имиджин бургаганы болуп калат. Мына генерал Өмүрбек Сооналиевдин баягы мурда сүйлөгөн сөзүн эске салып кеттик. Кылмыштын курамы жок деп айыпталуучулар дагы, алардын жактоочулары дагы эле айтып келишет башынан эле иш башталгандан бери. Анан негизи саясий ишти токуп
ушул тергөө жүргүзгөн жоопту адамдар, катардагы тергөөчүлөр, баягы ишти карап жаткан судьялардын жоопкерчилиги каралышы керекпи? Эсиңизде болсо бир тизме түзүлдү эле да. Ошо саясий заказдарды аткарган судьялар, тергөөчүлөрдүн тизмесичи. Негизи ошо алардын жоопкерчилиги болмойын, ушундай саясий заказдарды аткаруу кайталана берет. Алардын жоопкерчилигин караш керек дегенге кошуласызбы? Эми сөзсүз түрдө ошондой ишеним, үмүт бар менде. Анткени эгерде жазаланбаса мындай адамдар, анда кайрадан эле ошол эле нерселер кайталана берет да. Биздин ошол Кыргызстандын демократия өнүгүүсүндөгү эң чоң катасы биз болгон бүт ошол каталарды мурунку бийликтеги бир гана президентке жүктөп койгонбуз да. Ал ошол адамдардын президенттердин валид буйруктарын аткарган катардагы судьялардан болгондо, иликтөөчүлөр болгон, ошол укук коргоо органдарынын системасында иштеген адамдар болгон, Индирадан баштап Абдилге чейин башка да ошол репрессияны жүргүзгөн адамдар. Алар эч кандай жоопкерчиликке тартылган жок да. Анан кийин азыркы дагы катардагы сиз айтып жаткан иликтөөчүлөр, судьялар дагы мурдагы адамдар соттолбосо, үч революция болсо дагы алар жоопко тартылбаса, анда балким бизде дагы кандай бир саясий өзгөрүш болуп кетсе деле биз жаңы бийликке, жаңы автократтык бийликке ошол эле бойдон жумушубузду аткарабыз жана аны аткарууну билебиз жана принциптерибиз жок ал үчүн аткарганга деген ишеним менен, үмүт менен ошондой валид иштерге өздөрү барып жатат. Эгерде буга чейин люстрация болсо, эгерде чын эле мурунку иштерге аралашкан, кылмыш иштерге аралашкан керек болсо, ошол эле аксы атуудан баштап ошол кумтордун ишине чейин кийлишкен ошол коррупциялык схемаларды биздин мамлекетте жүргүзгөн адамдар жазага тартылса, ошондо үмүт болот эле да, ошол тазаланууга жол ачып. А биз өзүбүз көрүп жатпайбыз. Ошол 2010 жылдагы революциянын себепкери болгон Алексей Сырышов тайрандап Кыргызстанда жүрсө, биз каягы бир тизме боюнча айтмак элек. Жок, тескерисинче ошондой коррупциялык системаларды түзгөн адамдар, тескерисинче азыр ошол саясатты аныктап жаткан жана бизди ошол 7 апрелде өргөн адамдардын мындай көрүнүшүнө түкүрүп жаткан биз баарыбыз көрүп жатпайбыз. Анан кийин ошондой болгондон кийин биз кандай адилеттикти күтөбүз, кандай тизмени күтөбүз? Биз андай тизмелерди көптөн бери түзүп келгенбиз, айтып келгенбиз, жазып келгенбиз. Бирок эл аралык коомчулукка дагы айтып келебиз. Бирок чындыгында мындай батыш батыш эле дейт. Батышка чындыгында баары бир да. Биздин өзүбүздүн мамлекеттин тактырыбыздын өзүбүздүн колубузда. Эгерде өзүбүз кайтыгер болсо, батыштын биздин мамлекетке кереги жок. Эң негизи болсоңор болду, мамлекетиңер болсо болду, Африканы деле өнүгүп жатпайбы? Эми силер да алардан артта калбайсыңар деген эле мындай кол шилтеген эле ой булар саясат. Эгерде согуш болуп кетпесе, Кудай сактасын, башка болуп кетпесе алардын көңүл бурулбайт. Ал эми азыркы учурда Украина болуп жатса, Палестина, Израиль болуп жатса, биздеги ички саясий маселеге булардын мындай мамилеси деле болбойт. Эч кандай мындай таасири деле кыла албайт. Ошондуктан эл өзү ойгон болсо, эл өзү мындай адилеттүүлүктү талап кылбаса, анда биздин тактырыбыздагы күбөн да жакшы жакка бурулушу. Ошо Субаналиевдин айтканына жообуна анан сиздин жообуңузга отурулай, ушу саясатчы активисттерди баягы абакта кармап кайра жаратты чукуп жатат, андан көрө баягы иш козгобой эле эч кимди камабай койсо кемпробат маселеси мынчалык баягы коомчулукту дүрбөлөңгө салбайт эле. Бийлик өзү бул маселени ырбатып жаңы баатырлардын образын жаратып жатат деген айрым ойлорго кандай карайсыз? Чындыгында эле муну мунча деңгээлге алып чыкпаса, балким кемпробат иши ошойдон, кемпробат кеткени ошойдон баягы барып унутулуп калмак. Эң туура айтасыз, анткени биздин кыргыз тарыхыбыз өзү ошону тастыктап жатат. Эгерде Аксу окуясы болбосо, эл атылбаса, Азимбек Бекназаровдун карьерасы туу чокусуна жетпейт болчу. Ал дагы башкы прокурор болбойт болчу. Эгерде Текебаевди дагы мындай наркотик салып, аны ошол провокация кылбаса, ал дагы ушунчалык даражага жетпейт болчу деген айтым да. Сиз ошол оппозиционер катары Дашан Жээнбеков деле ошондой, Жеңиш Молдокматовго чейин ушул Айбек Бусурманкулов деле тагдыр ошол бойдон да, бийлик өздөрү аларды баатыр катары түзүп жатат. Анткени чындыгында ошол эле кафеде мисалы 20дан ашык адам чогулган эмес да.
Мен деле балким экөөбүз катышып калышыбыз толук мүмкүн болушу. Бизди деле абакка калып коюшу мүмкүн болушу да. Ал үчүнчү эми кокустан биз ал жерге барбай алып турбуз. Эми ошол эле нерседе ишти токуп бир жылдан бери аларды камап жакындарын кыйнап жаткан адам мындай жүрөктү сыздайт да. Өзгөчө мындай Айбек Усманкулов менен жүрөгүм сыздап атат. Менин досум, тилектешим, саналашым. Анан кийин үй беш баласы бар, өзү үй жарада турат, карыздары толтура, өзү болсо таксист болуп иштеп жүргөн. Ал буга чейин губернатор болуп жүргөн, эсимде бар, губернатор болуп дайындаганда барсам толтура жигиттер күтүп туруптур да, аны тосуп алыпчы. Өзү болсо кичинекей бир унаадан келип кетти. Анан кийин бир өзү да азы жок аны колдогочу. Эл дагы өзү 200 болуп кеткен да. Ал болсо ага РСК-дагы ошол совет директордун кеңешинин ордун берди. Орун берди. Азгырды. Бирок ошол азгырлыкка барбай, элдин намысын ойлоп, ошол азыр мындай абакта отурат да. Өзү деле мындай чоң зарплата алып жүрө берсе деле болмок. Бирок эл үчүн, элдин намысы үчүн күйүп жатат да. А чындыгында биздин ошол кыргыз мамлекети сакталып жатканы ошол адамдарга тийиштүү да. Эгерде алар кыкырбаса 30-жу жылдары Төрөкул Айтматов сыяктуу Жусуп Абдрахманов адамдар болбосо, анда кыргыз мамлекети жок болуп кетмек. Эгерде азыркы учурда ошол Кемпирабаттагы иштеги адамдар болбосо, кыргыз мамлекетин дагы мындай мен деле кол шилтеп кетермек. Бирок ошондой адамдарды көрүп жатып, меники да үмүт пайда болот да. Кайда көрө алмас эмес адамдар бар экен, баатырлар бар экен кыргыз жеринде дагы деле. Манас тукуму деп аталганыбызга бизде бир кандай бир өлгө бар экен деген менде өзүмдө ишеним ошо пайда болуп атат да ошол адамдарды көрүпчү. Ошондуктан мен дагы мындай көбүн эсе бизде мындай пессимисттик түрдө сөз болуп атат, бирок жалпысынан алганда биздин учубуз куру эмес, алардын артында дагы миңдеген адамдар алар үчүн бул модель болуп жатат да, бул мындай үлгү болуп жатат ошондо. Аларды ошол эртең ээрчи турган адамдар жүздөп анан миңдеп саналат да. Анткени буга чейинки дагы ошол биздин окуялар 2005-2010 жылдагы окуялар ошону эле көрсөтүп жаткан. Анткени кичинекей топтор түзүлгөн, андан кийин алар миңдеп, 10 000 деп чоңоюп өсүп кеткен да. А бирок бул нерселер ошол бийликтин өзүнүн катасынын себепкери катары болуп кеткен ошол иштер уланчу. Ошол бийлик качан эсине келип түшүнөр экен деп өзүм күтүп жатам да. Эми негизи бул иштин келечеги барбы? Бул иш аягына чейин соттук териштирүү чыгып чечим чыгабы? Эми бул азыркы бийликке тиешелүү. Эгерде саясий чечим чыкса, эгерде булар Садыр Жапаров так айтканда, Камчыбек Ташиев, бул адамдардын отурганы туура эмес, биз өзүбүз ошондой адилетсиздикти башыбыздан өткөргөнбүз, мындан эчтеке жыйынтык чыкпайт, тескерисинче бийликтин аброю кетет, биздин аброюбуз кетет, уят болобуз деген ой келсе, ошондо иш токтойт. Ошентип иш токтосо жакшы болот эле. Сөзсүз түрдө бул жерде укук жөнүндө кайрадан эле айта албайбыз. Анткени сотко мен кайрала албайм. Анткени аларга ишенбейм. Жана булар өз көз карандысыз бийлик бутагы катары таанылбайт. Андай эмес чындыгында. Формалдуу түрдө ошондой жазылган конституцияда, бирок чындыгында андай эмес. Чечүүчү адамдар алардын тагдырын. Бул Камчыбек Ташиев жана Садыр Жапаров. Эгерде ошону түшүнсө мен айткан сөздөрдү, анда сөзсүз түрдө бул адамдар чыгат жана бул нерсе тескерисинче ошо Камчыбек Ташиевдин, Садыр Жапаровдун авторитетинде плюс болот, оң жыйынтык болот деген ойдомун да. Ошондо мен дагы алардын саясатын толук менен колдойм. Эми баягы бул талкуубузду жыйынтыктап келгенде, Кемпирабат ишине мына бир жыл толду деп атабыз. Чек ара маселесинде утулуш болбой койбойт. Кээ бир жерде баягы өлкөнүн коопсуздугу үчүн макул болуу керек, орусча айтканда жана уступкага барууга туура келердин жана эксперттер айтып эле келет. Бирок баягы анын да чеги бар да. Такай эле баягы макул боло берүү туурабы? Кайсы убакта макул болбоо керек да ошол уступкага барбайчы? Эми аягында ишинде уступкага барбай коюу болот беле? Сөзсүз түрдө бул жерде дилемма. Бирок ошол дилемманы бардыгы тең сүйлөшүү аркылуу чечилиш керек да. Бийлик өзү жарандык коомго, медиага, оппозициялык фракцияларга кол сунуп кеңешип, бул маселени чечелик, кандай жолдорун аныктасак туура болот эле деген сунуш болсо, бир дагы адам чыккычы эмес да кыргыз болгондон кийин.
Алар сөзсүз түрдө конструктивдүү түрдө мындай кепкеңештерин бермек. А бирок өзүн билемдикке салып өздөрү чечип койгону бул сөзсүз түрдө туура эмес. Анткени өздөрүнө дагы терс жыйынтык берет да, анткени жоопкерчилигин бардыгын өздөрүнө алышат. Ошол парламент менен башка адамдар менен жоопкерчиликти бөлүшпөй өздөрүнө жүктөп салышты да. Бул сөзсүз түрдө туура эмес. Мен ончо эң стратегиялык, эң маанилүү нерселер мен буга чейин айтып кеттим. Бул жер, кыргыз-таджик маселеси, жана суу, кыргыз-өзбек маселеси. Бул сөзсүз түрдө мындай ачык диалог аркылуу, керек болсо 1-2-3 жылдап созулган диалог аркылуу чечилиш керек. Антпесе биз өзүбүздүн тарыхыбыз көрсөткөндөй жабык көшөгөнүн артында жасалган иштер оң жыйынтык берген эмес. Ошондуктан мен дагы жолу кайрылып кетелим, дагы деле кеч эмес. Ошол эле өзгөчө кыргыз-таджик жанагы протоколдорун ачык чыгарса тура болот эле. Анткени эгерде кандайдыр бир мүчүлүштүктөр болсо, талаш тартуу маселелер болсо, ошол сүйлөшүү кыргыз мамлекетинин ичинде диалог азыртадан башталыш керек. Ошого ошондой саясат жүргүзүш керек бийлик тарабынан деп мен ошондой ойлойм. Рахмат, Адил Мырза, мына эфирибизди аягына келип жетти. Ошо көрөрмандар менен угармандарга эсине сала кетсек, ошо бүгүн биздин маегибиз Кемпироват ишине туура 1 жыл толду. Аллах тааланын абалы деген теманын алкагында болду. Биздин эфирибиздин коногу ошо жарандык активист жана журналист иликтөөчү Адил Турдукулов мырза болду. Адил мырза, сизге терең ыраазычылык билдиребиз, ишиңизге ийгилик. Ал эми көрөрмандар менен угармандарга бизден алыстабаңыздар. Арча медиа кайрадан күндүн актуалдуу темалары менен эфирге чыгып эрмекчи демекчибиз. Көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар.